Евразия кафесинин ачылышына аксакалдар келип, бата берип койсун деп келген, мына аксакалдар тобу келип отурабыз. Бизде кыргыздарды эскиден салт бир жумушту баштаганда, ачылышын жасап, кан чыгарып, бата алып дегенде баштайт да. Ошол салтты таштабастан ата жүртүбүздүн ушу салттарын колдоп, бүгүн ушу кафен чайхананын, Евразия чайхананын ачылышына келип отурабыз да. Бул жигитке рахматтан башка сөз болбош керек. Себеби Москванын борборунда, Евразия торговый центр жанында, Киевский вокзал жанында, метро жанында ушундай биздин кыргыздын орнаменттери менен аябай Кыргызстан экени киргениңизде билинет да. Ушундай мындай таза условия шарттарынын бардыгы жакшы ушундай деңгээлде ачып атканына биз рахмат айтабыз. Аксакалдар катар батабыз беребиз. Ушу кафенин эсине иштерине ийгилик. Кыргыздардын канчалык бул жерге келип иштеп, мына аксакалдар айткандай өздөрүнө келип жетишип, иш жерлерин ачышып атат, фирмаларды ачышып атат, мындай чайкана ресторандарды ачышып атат. Бул да болсо ушу жат элде, жат жерде, мына айткандай Москванын центринде мындай ишкана ачып, өзүнө бир ишкердикти көрсөтүп, ушундай эле өзүн жұртына қызмат қылып, бұл жерге деле ошол өзүбүздүн кыргыздар келет, ошол эс алган мындай аксакалдарды чай ичкени, же болбосо бир юбилей өткөргөнү, же болбосо бир той өткөргөнү, же эс алганы, бул жакшы жөрөлгө. Мен да айтарым, ошол бүгүнгө ушул эмеде ушул жерди ачып, ушунчалык бүгүнкү күндө аксакалдар айткандай биринчи бир деген жакшылыктын алдынан биринчи кан чыгарып, аксакалдардан бата алып, андан кийин баштайт дегендей аксакалдар чакырып, чайга чакырып, ушул немени ресторанды ачып аткан экен. Көп бүт кирген жерге кут кирсин дейт. Ушул ашкан рестораны майлуу болсун, сүттүү болсун, ар бир инсан кандай бир аракет кылганда да максат менен, тилек менен, үмүт менен кылат. Ошол үмүттөрү, ошол максаттары, тилектери орундалсын. Келип калды бизге. Группадан бул кыз жөнөп калды. Танышым менен көрүп, бизге жакты. Видеодогудай даже видеодон өткөн сонун ачылыптыр. Мен оюмча Москвада номер 1 болот бул. Этимбордун летный месталары бар экен. Ар бир металлдардан бери бардыгын жакшы эме кылышкан, өзүңөр көрүп тургандай эле. Рахмат чоң. Чайхана ачып, биздин кыргыздар чайхана ачып ачып аткан экен ачылышына. Рекламадан угуп келдим атайын. Мына Кыргызстанга барып келгендей бардык бүгүн той болуп аткандай сезилип атат. Нандары өздөрү жабышат экен свежий, тамак аштары Кыргызстандагыдай. Булардын иштерине ийгилик. Кудайым, эли журтубуз аман болсун, ден соолукта болойлу. Бул кафенин адресин биз инстаграмдан окуп, анан кийин келдик досторум менен. Бул кафеге каларым көпкө чейин иштесин, Аллахым канча кут кирсин ошончо кут кирсин. Жакшы кафе экен, уютный, бизге жакты. Баардыгыңыздарды келүүгө сунуштаймын. Тамактары дагы жакшы экен. Силерге да рахмат, ушунча атарып келипсиздер. Дайым жакшылыктар болсун Аллахым. Өзүбүздүн кыргыз жерибизге барып, баардыгыбызды тойлорго барышка насип кылсын. Рахмат баарыңыздарга. Бүгүн биз бул жакты Москвалардан угуп келдик. Бул жакта мен 10 жылдан ашык уже Москвада эмгектенем. Бардык мигранттар катары эле. Эми мындан ары бул жерге келип тамактанып турабыз, Кудай буюрса. Тазалыгы абдан сонун экен, тамактары даамдуу, тейлегендери дагы аябай сонун экен. Кыргыз элиме дагы жакшылыктар болсун, биз дагы өнүгүп өсөлү, мигрант болуп жүрө бербей, эртерээк Кыргызстаныбызга кайталы. Москва жакшы, абдан жакшы экен, жакты мага. Силерге дагы ушу мен өзүм ыраза кубанып ушул жерде турганыма, азыр өзүм эмнеде сүйлөшүм дагы эмне кылып атам. Силерге ар дайыма ачык асман, дүйнөдө тынчтык бар болгула каалайм балдарым. Өмүрүңөр узун болуп, ушул иштеген ишиңер ийгиликтүү болуп, дайыма жакшылыктардын үстүндө жүрө бергиле каалайм.
Мен Москвада 55 жыл жүрөм. Кыргызстанды абдан сагынып эле жүрчүмүн. Асыр сагынбай калдым. Кыргызстан көбөйүп кетти. Метрого кирсең бир вагондо бир кыргыз отурат. Жолду өтсөң кишилердин арасында тактыз бир кыргыз бар. Ошон үчүн мындай кооз, кафе, ресторандар ачылды кыргыздарга. Чакырып мынау бүгүн чакырган себеби ушу кафени ачабыз дептир да. Карасак жана центр шаардын центрде экен да. Тиги Киевский вокзалдын жанында. Бул абдан эме билимдүү жер э. Метронун баары берде чогулат. Бир узел болуп э. Андан келсек карасак абдан кооз, абдан сонун экен. Биз келсек кыргызнан берде жабат экен өздөрүнөн. Так что кыргыздар Кыргызстанда жүргөндөр. Биз иштеп жүрсөк дагы же алыс жүрсөк дагы кыргызбыз, моундай нан жеп жүрөбүз. Мен өзүм эмес, мен өзүм акам 10 жылдан ашыктан бери ушу кафе ресторан менен шугулданат. Мен өзүм иштегенимде 4-5 жыл болду ага. Мындан мурда да биздин Долина деген чайканабыз бар экен, азыр деле бар, Шереметовода, аэропорт Шереметовонун жанында. Ал жерде да иштеп жатат, эми бул жерге жаңы ачтык. Кудайым буйурса экен, ушу өзүбүздүн кыргызстандыктарга тамактарды окшоштуруп жасашка аракет кылып атабыз экен. Бул жерде иштеген бардык официанттан поварлар деле бардыгы Кыргызстандан экен. Бир 25-30 адам иштейт экен. Самый главный халал чайхана экен. Бардык мероприятияларды өткөргөнгө болот экен. Банкетни, день рождениялар шуларды өткөрсө болот. Канча адам барат бул? Бул жерге аке 300-350 адам батат. Мекенден алыс жүргөндө көпчүлүгү баягы кыргыздын ырларына куса болуп, кыргыздын тамагына деги эле баягы түштүк жергесиндеги тамактарга баягы куса болуп жүргөндөр көп да. Ошон үчүн мен айта алат элем, бул негизги баштапкы кожоюну дагы 4-5 жыл мурун дагы ушундай кафе ачышкан. Бул деген биринчиси эмес, бир канча жерлеринде точкалары бар. Анан даамдуу тамактар, аябай даамдуу, эс алганга ыңгайлуу шарттары менен, жандуу ырчылары менен дегендей, баардыгыңыздарды чакырат элем. Келип, жумуш иштеп эле жүрө бербестен, эс алганча, тамактанганча дайыма сиздер үчүн ушул Евразия чайканасы күнү түнү кызматта. Албетте, баардыгыбыз мигрантбыз. Баардыгыбыз мына ушул даам татуу ушул жерлерге келгенде нандарын жеп, чайларын ичип, Кыргызстаныбызды сагынабыз, Кыргызстаныбызды эңсейбиз. Мекенге болгон сүйүү дагы бир өзүнчө козголот. Пайгамбардын хадисинде бар: "Хуббул ватан минал иман" деп. Мекенди сүйүү бул ыймандан дейт. Мына ушул жерге ушундай нерселерден бир айта турган акылдан бир чыгарып сүйлөп турган сөзүм бар. Адам үчүн Аллага кыла турган ибадат рухтун ибадаты болсо, дененин ибадаты бул тамактануу дейт да. Мына ушу дененин ибадатыны адам инсан тоюп халал тамактарды жеп, мына ушул жерлерде бизге шарттарды түзүп берип аткан, элдер үчүн ушундай ашканаларды ачып берип аткан эр азаматтарыбызга, кыргыз жарандарыбызга, колунда бар инсандарга Алла ыраазы болсун. Неге дегенде инсан намаз окугандар бар, көп мусулмандар бар, көп жерлерге барышканда халал тамак
адал тамақ іздеп қалады екенсің, адал ашқыны іздеп қалады екенсің.